Бир коро, бир эндеги 20 баш ургачы козу сатууга чыгып атат. Видеонун жүрүшүндө жакшылап байкап көрүңүздөр. Козулар бир типтеги, бир сындагы козулар, тумшуктуу, узун моюн, кулактуу, көкүрөктүү козулар. Энелери гибрид койлор, афган гисар аралашкан, атасы афган кочкор. Эми кардыларды соо бардыныкы, жеп ичиштери жакшы. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Лай Тала айылы. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Сиздерди көздөп кеткен машинелерге салып жиберебиз. Эгерде жакын болсоңуздар, келип кородон көрүп алсаңыздар дагы болот. Бул козулардан сырткары дагы 40-45тей ургачы козу бар. Бир коро, ал башка коро. Кимге көбүрөөк санда керек болсо, кайрыла бересиздер. Ургачы козуларды ошончо сураган адамдар көп, туугандар. Мына буюрса, азыр саткан энелеринен бөлгөн убакыт келди. Баардыгы март, апрелдеги туулган козулар. Баардыгы 1 жаштагы, бир коро, бир энедеги. Арасында бир эки куйругу ылдый козу жүрөт, туугандар, алар калат, алар 20дан сырткары. Ал эми видеонун уландысында 30 баш гисар койлор бар. Таза кандуу гисар койлор, туугандар. Бул койлор дагы сатылышы керек. Видеонун аягына чейин көрүп, ал койлорго дагы баа берсеңиздер. Эгерде койлорду бөлүп алам десеңиздер, койлордун өздөрүнчө толугураак видеосун таштайбыз жана чогусу менен алабыз десеңиздер дагы боло берет. Эгер чогусу менен алабыз десе, кой козуну бир алабыз десеңиздер дагы, ал нерсеге келишим бар, туугандар. Андыктан чалыңыздар.